Кээ бир ойлойт да, туугандар, мынандай деп: адамга жакшы кызмат кылсаң, Алладан кайтат. Алла дайым пандасына берет. Алланын мына жүрөгү таза болсо, Кудай Таалам, Кудайым бере берет. Намаз окусаң ham жүрөгүң менен оку дейт. Бирөөгө жакшы санасаң ham жүрөгүң менен кыл дейт. Рахмат ушу балдарга ушунчалык кылып, баардыгыңарды чакырып, баардыгыңарды сыйлаганына. Өмүр узун болсун, ука, ден соолугуң чың болсун. Ушу абаларымды сыйласаң. Кээ бир ойлойт да, туугандар, мынандай деп: адамга жакшы кызмат кылсаң, Алладан кайтат. Алла дайым пандасына берет. Алланын мына жүрөгү таза болсо, Кудай Таалам, Кудайым бере берет. Намаз окусаң ham жүрөгүң менен оку дейт. Бирөөгө жакшы санасаң ham жүрөгүң менен кыл дейт. Рахмат ушу балдарга ушунчалык кылып, баардыгыңарды чакырып, баардыгыңарды сыйлаганына. Өмүр узун болсун, ука, ден соолугуң чың болсун. Ушу абаларымды сыйласаң.